Ылдый жакты ачып, кайра коюш, свой. Алып кетип кал ылдый газдабада. Ат жалыгы. Күл. Када, када. Када. Эламан дейм, кескен, эй, ошондой тар. Аттысыга, атты кагып жеткизсең. Ха жалы. Ат жалыган. Ара бабы. Ат жалыган. Айда сен айланайын. Айда деди. Насыр, айда айланайын, Насыр. Айда, Насыр, айда. Эми алып келген балдарды неме болуп? Жүзгө кайлап алыпсыңар, койсоң эле. Я учуп эле келипсиңер, каяктан келдиңер? Э, көзүңөр жыртылгандан окшойсуңар. Э, жипке байлабай келдиң. Көзүңөр жыртылгандан эле. Да, кете. Бизе. Э, мына папшашка менен ким мына? Ошолордон. Ооба, кулу. Ана, э, пата дуа бергиле. Ошолордон жок, кулу. Кулу. Дайыма ушу баракка кирип турсун, эл журт тынч болсун, улак тынч өткөзгөн ана. Эй, Атама бир дуа кылып коюң. Эми ушу Айыштам жаткан жери жайлуу болсун. Бейиштен орун берсин. Айыштам эми ажыга барып келди эле. Ошо ол жакта да ушу бейиштен бизди күтүп алсын, а. Ушу баардыгы тынччылык болсун. Эй, үй жака кирбей. Э, кете мына 74 мына ашкаларга бир дуа кылып берип коюң, дуа бериң. Эй, Омин. Деме калып. 74 жыл жигиттерге Алла Таалам дүнүйө акырет бактылуу берип, кылгандарына береке берип, бала бакырасы менен, үй бүлөсү менен эч бир кыйынчылык көрбөй, ошо достуктары чың болуп, дүнүйө акыретте жүздөрү жарык болуп, акыреттик достордон болсун. Аллаху акбар. Эй, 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 тур, тур. Эй, диде. А, турбак көтөрүп чыккын, неме? А, машинага салып коё. Байла. Э, ана салып эле. Кетип атканда мыналардын машина 74 машинасын салып беребиз. Ооба, салып. Бара берсең болду. Камчың алдыңбы?